Кызматчан экен. Азамат Автодин өзү жапжаш болгону менен, мынакей, финалга чыгып, мыктылыгын көргөзөт. Автандилдин атаандашы көк бурч, көк курт, Филадельфия, Муратбек уулу Нурмат. Кол чабуулар. Нурмат болсо ковёрго, Нурмат болсо ковёрго өтүп эле чыкты да, мындай скромный, калган үйдө. Жигиттер, кичине бияка карап жылуу болгон силерде, артта аксакалдар азыр жинибиз келсе, таяк менен чабабыз деп. Кеттик, финал, 90 килограмм, эки татыктуу балбан. Колдоп туралы, достор, Автандил жана Нурмат. Эгерде Нурмат утса, Нурматтын компаниясы Милан Талас 3000 доллар беребиз дейт. Наличка, э? Карыз калган. Экөөнүндө тең мотивация пайда болду. Азыр Нурмат утса, 3000 доллар плюс алат экен. Эгер Автандил утса, анда Нурмат 3000 доллар утпай калат деп, мотивациясы менен күрөшүндө. Эки мыкты жигит келиңиздер. Нурмат көп жолку чемпион дейт, байке. Бул каерде, бул жердеби? Кыргыз Республикасынын кыргыз күрөш боюнча спорт чебери, Кыргызстандын көп жолку чемпиону, Америкада болуп аткан мелдештердин баарын утуп жүрөт бул Нурмат жигитибиз. Ал эми Автандил? Автандил дагы бул жакшы. Ал эми Автандил менен таанышканыма кубанычтамын. Экөө тең мыкты жигиттер, достор. Нурмат чемпион экен, Автандил биздин азыркы жана будущий чемпион, кудай буюрса. Анткени жаш жигит, келечек жаштарда. Азыр бул жерде тажрыйба менен жаштык күрөшөт, э. Жаш жигит менен мынакей экөө тең спорт чебери, экөө тең күчтүү. Судья болуш, стоп, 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 заступ. Урматтуу достор, же силер чарчадыңар, же просто силер могу борецтерди көрө албай атасыңар, эмне болуп атат? Колдоп турсаңар, финал, финал, достор. Нурмат, Автандил, карачы. Экөө тең күчтүү болду. Ух!